Берүүздү алды карай улантабыз, ушундай сонун жагымдуу музыкадан соң. Ал эми ушул биздин студиябызды көрккө бөлөп, ушундай сонун бир жемиштери менен десек, ашыкча болбостур, ушундай бир сонун ийгиликтерди багындырган биздин эже сиңдилер, улуттук биздин жазуучулар союзуна, кыргыз элинин агартуу жаатына өзгөчө бир салым кошуп келе жаткан мыкты инсандарыбызды студияга чакырып алганбыз. Анда ал инсандарыбызды тааныштыра кетсек. Ооба. Акын, жазуучу, котормочулар, эже сиңди, агартуучулар, мугалим эжекелерибиз, Лейла жана ошондой эле Наргиза Карасартовалар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Кутмандуу таңыңыздар менен. Рахмат. Кош келипсиз. Сиздерди бүгүн мына ушул көптөгөн ийгиликтерди жаратып келе жатасыздар. Ушул Кыргызстанды, кыргыз маданиятын башка дүйнөгө, чет жака, тагыраагы Лондонго чейин тааныткан сиздер. Андыктан мына ушул жаңылыктар тууралуу, ийгиликтер тууралуу чогуу биргеликте бөлүшүп, чогуу биргеликте сүйлөшөлүк деп чакырып калган жайыбыз. Кош келиптирсиздер биздин студиябызга. Рахмат. Анан келиңиздер, эми сиздерди акын деп тааныштырды, котормочу, мугалим, жазуучу, журналисттер союзунун мүчөсү, дейгочу, көптөгөн бир өзүңүздөргө наамдар менен тааныштырдык. Анан эже сиңди экенсиздер, бул өнөр, бул жаатка кантип келип калдыңыздар? Мүмкүн ата энеңиздерденби, мүмкүн бири бириңиздерди баягы коштоп колдоп эл шаркак жүргөндүгүңүздөрдөнбү бул тарапка, бул өнөргө келип калдыңыздар? Мен ойлойм, ошо ата эне биздин үй бүлөдө чоң роль ойноду. Биздин атабыз кыргыз редакцияда иштеген, кыргыз китепте, анан үйгө көп көптөгөн китептерди алып келчи. Анан биз ошентип кызыгып китептерди көп окуп калдык. Анан меним эки эжем бар, Лейла деген эжем, анан Лилия деген эжем. Алар тим эле ырлады аябай жакшы көрчү да. Ошентип эле окуп эле, анан жаттап эле, үй бүлөдөн басып эле жаттап эле, мага да ошол сиңип калды да. Анан мен ошо эжелеримди көрүп, мен дагы ошо ырларды окуюнчу, мен деле ошентип жаттайынчу ошо ырларды, анан мен деле ошентип окуп жаттап калдым. Анан негизи биз орус класста окуганбыз, садикте да орусча, школдо да орусча, институтта орусча, анан көбүнчөсү орус классиканы окуп калдык. Ошондо көбүнчөсү Цветаева, Ахматованы көп жаттадык, көп окудук. Анан ошентип бизге аябай алар орус классика бизге аябай көп таасир берди. Анан ошол Лейла айтып койсун. Ал Лейла, сиз тарых мугалимисиз, э? Ооба. Негизи ушул тарыхчы болуп калган сиздердин мугалим болуп калганыңыздарга, жазуучу болуп калганыңыздарга сөзсүз түрдө бул курчооңуздарга таасир этсе керек, э? Үйдүн баары китеп болуп атса, жалаң жазуулар болуп жатса, э? Ооба, да, аябай кызыкчубуз, китептерди аябай жакшы, көп китептерди окудук. Наргиза менен Лилия көбүрөөк, менден дагы көбүрөөк окушту. Ошо Лилия да жазат, ырларды жаратат, жакшы жазат да ал дагычы. Ошо канча бир туугансыздар негизи? Төртөөбүз биз. Төртөөңүздөр тең ошо чыгармачылыкка жакынсыздар. Үч кыз, бир эркек. Алда анда санда жазып калат. Эми Наргизаче, атайын мына ошол бизге көптөгөн китептерди алып келдиңиздер, алар тууралуу дагы сүйлөшөлүк, бирок жакында так Лондонго которулган, э? Мына бул китебим Лия и Ая рукодельница, англисчеси Лия and Ая the sewing doll, Лондондон чыкты. Бул оригинал эмес, бул макет. Бул макетти мен фестивалдан, Казакстандан алгам. Бул промо информация эле болду. Анан ошентип тааныша кетейин, бул аңгемелер балдар үчүн аңгемелер. Мен өзүм орусча жазгам, мен өзүм орусча жазам. Анан англис тилине өзүм которгом бул аңгемелерди. Анан бул чындыгында эле Лондонго баягы чыгарылган болсо биринчи конкурс болду деп атпайсызбы? Биринчи конкурстан анан сиз утуп алып, анан чыгарылып жатат да, э? Конкурс «Открытая Евразия», «Ачык Евразия» деген конкурска мен ар дайым, ар жыл катышам. Анан ошондо 2020 жылы мен ошондо 3 номинация уттум да. Мен көрсөтө кетейин, э, кайсы номинацияларды. Аха, бул жакта көрүп атабыз азыр. Бул эми
балдар үчүн мен ондука, алтын ондука кеттим, золотая десятка. Балдар үчүн китептерге анан ревью бул рецензия деген ревью категориясына экинчи орун алдым. Анан биринчи орун opinion журнализм деген публицистика. Ошондо публицистика боюнча биринчи орун алдым. Анан ошо үч номинацияга мага $5,000 грант болду. Анан ошо гранттын себебинен мындай китеп чыгып атат. Канча китеп чыгардыңыздар? Мен бул ошондо авторский китеп, үчүнчү китеп болуп атат. Биринчи китеп «Бриллианты на снегу». «Бриллианты на снегу» Лейла Карасатова менен биринчи чыгарганбыз. Анан балдарга үчүн ырларды жараткабыз, маленьким мечтателям, кичинеке кыял кечтерге. Ошо анан бул үчүнчү китеп болуп атат. Канча нуска менен чыкты? Бул Лондондо мындай экен. Мага автоцкий экземплярлар кетет, анан дагы промо акцияга кетет, презентацияга кетет, анан көп тираж чыгарылбайт. Канча заказ болсо, ошондой заказ менен бул Амазонго кирет, всемирная сетке, анан мисалы кийим ошо китепти алайын десе, Канадада болсо, Австралияда болсо, Кытайда болсо, ошо заказды берип эле суроо талап кылат. Анан ошентип мүмкүн 1000 тираж болот, мүмкүн 2000, мүмкүн миллион. Болсун. Билбейбиз да. Анан ошончалык канча спрос болсо, ошончалык чыгат да бул китеп. Ушундай демөөрчүлүк кылган болгондо да Кыргызстан эмес, ушул Лондондогу сынакка кантип катышып калдыңыз элес? Мен өзүм член Евразийской творческой гильдии болуп мүчөсүмүн. Анан ар дайым ошо конкурска катышып, финалга чыгып, бирок биринчи, экинчи орунду албай жүргөм 5-6 жыл. Анан 2020 жылы биринчи орун алып, ошондуп китебим чыгып калды. Конкурска кантип катышат экен? Баягы жазууларды берип, мынакей деп анан катышасыздар да? Ошондо электронный вариант менен почтага отправлять этебиз. Алардын өзүнүн номинациялары бар. Номинация проза, публицистика, журналистика, иллюстрация, 10 чакты номинациялары бар. Анан ошо номинация менен өзүмдүн фотографиямды, өзүмдүн биографиямды, анан жана конкурсный ишимди жөнөтөм. Нерсече, биз карап турсак, бул жакта көп эсе жалаң жаш балдарга, өспүрүмдөргө арналган окшойт. Балдар адабиятына көбүрөөк кайрылат окшойсуз. Негизи чыгармачылыгыңызды ошол тараптан баштадыңызбы? Анан эмне үчүн көбүнчө балдар адабиятына кайрылып жатасыз? Менин байкашымча китебиңиздин көпчүлүгү эле бул жакта тургандыгын баардыгы эле кичинекей балдарга арналган экен. Жок, негизи мен балдар китебинен баштаган жокмун. Эми айта кетсем, мен ырлардан баштадым. Ырлардан мүмкүн сүйүп калдым бирөөнү, ошо менин сезимдерим ичиме батпай, анан ошентип ырлар жаралды. Анан ошентип ырларды жасып, анан бир убакта бир детский ыр чыкты да, анан ошентип карасам мага өзүмө жакты да, анан окусам өзүм, анан ошентип жаза баштадым. Биринчи балдардан эмес, ырлардан баштадым. Баягы бул жакта турганда айтып калдык, жалаң гана балдар адабияты экен депчи. Ал эми жазууда чоңдорго дагы арнаган бир аңгемелериңиз, мүмкүн жазууларыңыз барбы? Чоңдорго арналган аңгемелерим бар, анан дагы публицистика көп, очерктерим бар, анан дагы жомоктор бар чоңдорго. Чоңдор үчүн жомоктору бар. Ал эми сизчи көбүнчө кайсыл жанрга, кайсыл багытка көбүрөөк ыктайсыз? Мен ошо лирика тарабында, лирика. Анан балдар үчүн да бар ырларым, анча көп эмес да. Наргисаныкы көбүрөөк. Мен анча көп деле жазбайм. Анан жомоктор кичинекей балдар үчүн да, чоңдор үчүн да жомоктор бар да. Жок, сиздикин сурап атам. Меники жок, анча көп жазбайм. Эмнени жазасыз, ошону айтсаңыз? Ыр,
Ал эми жазуудачы. Көнчөсү эле ыр, анан эле бул китепте мынау мозаикада биринчи жолу бир аңгеме жазган. Ошол бияка келип калды бул альманахта. Бул 116 автор бияка келген. Биз Наргиз өкөсү редакционный коллегиясына киребиз да ошол китептенчи. Шойста ханым деген биздин жетекчибиз ошол. Жетектейт. Казахстан, Турциядан аябай көп жерден келет эмелерчи. Чармачылык инсандар, акын жазуучулар. Жумуштарын жүрөшөт иштерин, анан биз баарын чогултуп, ошентип раздел боюнча же мындай мамлекет боюнча бөлөбүз. Же раздел боюнча. Эң сонун анан бул китепке кайрыла кетсек, бул жакта жеке эле орус тилинде эмес, англис тилинде дагы жарык көрүнө экен. Оригинал тилинде да. Кытайча жазса кытайча деле коёбуз. Кайсыл улуттун баягы өкүлү болсо ошол өзүнүн эле тилинде жазып калтырат экен, сиздер ошол тилде чыгарат экенсиздер. Ошол тилде. Анан баягы котормочу деп да алдык. Ай, анча мынча которум. Мен эки эле авторго кайрылгам. Кайсы тилден кайсы тилге которум? Орус, кыргызчадан орус тилине которум да. Анан кийин биз аябай мектепке убактыбыз бар эле кетип калат, анан ошо аз эле котормолор бар менде. Бүбүрай женики, Абдисалим Чылымовтукун бир нече ырын котордум, Бүбүрай женикин көбүрөөк котордум. Ал чыкты, Санкт-Петербургда чыкты, анан дагы Минскке конкурска жиберсем эмеге келгем да. Полуфинал. Эме. Лонглист. Жок, шотлистине келбей калгам, лонглистине. Эми жакшы деген сөз да, которму. Алайла жанда сизден сурайынчы, сиздин жүрөгүңүзгө көбүн эсе эмне жакыныраак, мисалы ошол жазууларыңыз көбүн эсе эмес экен, бирок ыр акындык өнөрүңүзгө көңүлдү көбүрөөк бурат окшойсуз, акындык жакыныраакпы же мугалимдик жакыныраакпы? Акындык. Акындык. А ырлар жыйнагыңыз мүмкүн чыккандыр? Мындай болот атпайбы? Бул акындык жок, китептер мындай эмелер сатылбайт да, даже Пушкин, Лермонтовтуку жай кетет да китептеричи. Поэзия анча сатылбайт да. А мындай турмушка нан табыш үчүн биз мектепке. Чармачылык инсан өзүнүн жараткан чармасын сатайын деп жазбайт да. Жок, ошо анан сиздикин өзүңүзгө дейин да негизи. Ырлар жыйнагыңыз атайын топтоп койгон, ушул менин ырларым эле, ушуну каалоочулар окусун, каалабагандар окубасын деген жыйнактар барбы деген эле. Бар да, бар да. Меники бар, анан Наргисаныкы көбүрөөк бар, Лилияныкы бар. Бирок бул эмеге финансыга да эме болот да, байланыштуу болот. Муну өзүбүздүн акчабызга чыгарганбыз. Бул эки мына өзүбүздүн китебин. Бул грант утуп калды. Ал эми Наргиз эже, сиз ушул бул долбоорго катышканга чейин эле китептер жазып келген экенсиздер. Китептер. Канча китеп чыкты эле ага чейин? Ошо эки китеп чыккан. Бриллианты на снегу деген китеп, анан маленьким мечтателем. Анан көптөгөн альманахтарга, сборниктерге катышкам. Менин чыгармачылык иштерим болобу. Москвада чыкты, Санкт-Петербургда, Америкада чыгып атат. Публиковалась эмеде. Молдавия, Украина, Чеченская Республика, көп өлкөлөрдө ошо менин анан көбүнесе ошол орусча анан англисче жазат окшойсуз анда эки тилде. Орусча англисче жазсам, бирок мындай баары бир кыргыз тил өзүнө тартат экен. Анан ошо мен баштадым кыргызчадан англисчеге, орусчага которгонуну. Анан мен айта кетсем, мына буну Илиши плетённая история, бул деле Лондондо чыккан китеп, комикс. Аны мен англисчеден орусчага которгом. Илиши плетённая история дегенде ошо бул менин котормо китебим болуп калат да. Ал эми жалпылап айта кетсек, канча китебиңиздер жарык көрүп калды учурда? Проект менен ага чейин. Үч эле. Анан дагы алып келген мен Мос деген жокпу биякта? Жок экен, дагы көптөгөн китептериңиз бар экен. Ошо көп поэттерди азыр, көп акындарды азыр ошо
англичага, орусчага которого там, анан алат жакшы эл аралык конкурстарда жакшы жыйынтыктар результаттары жакшы болгондо мен өзүм сүйүнөм. Значит, мен жаман эмес которот экен. Алар биринчи же экинчи орун алып калса, мен аябай сүйүнөм, кубанам. Ошентип мен ойлоп атам, мен ошентип кыргыз адабиятына өзүмдүн салымым кошом деп ошо менен. Албетте. Ар бир акын жазуучунун бирден бир ушул чоң маселелердин бири, эгер жазган эмгеги бааланып баркталса эмеспи. Андыктан ошол сиздер ушул китептерди жеке эле бир тилде эмес, үч тилде жазып жатырсыздар. Анан бул сынактан дагы жеңүүчү болуп калган соң сизге кандай дагы шык жөнүндө мисалы алдыда кандай максаттар бар? Ошо максаттарым планда буну презентация кылганда жайында июнь же июльда презентация кылабыз деп атабыз. Ошо гильдия менен алар мени Лондонго чакырып атышат, презентация Лондонго жасагынын деп, ошо Великобританияда танып калсын деп. Анан дагы бир проектим бар, ал пока ишеле оюмда эле, ошо бир котормо китепти чыгарайын деп. Бул бир котормо китеп, анан где то 10-15 акындады мен которгум да бүгүнкү акындардын аңгемелерди, ырларды, поэмаларды көп эле иштедим, көп эле думаю чоң эле жыйынтык чыгарма. Презентация деп калдыңыз, бул китепти Кыргызстандан презентация кыласызбы? Ошол чет мамлекеттенби? Ошо биринчи Кыргызстандан баштай эле деп атабыз. Кыргызстандан презентация кылып, ал жайында ошо Кыргызстанда, Бишкекте кылабыз борбордо. Анан ноябрда Лондондо деген ошондой максатыбыз бар. Лондондо презентация. Бул китепте бакын артында өзүңүз тууралуу дагы маалымат бар экен да. Анда Лондондогу жарандар, өспүрүмдөр танып, баягы ушул Кыргызстандан келген китеп экен, кыргыз бир кызы жазган китеп экен деп билишет экен да анда, абдан сонун. Бул бир гана ошол өзүңүздүн гана атыңызды танытпастан, Кыргызстандын өлкөнүн атын дагы танытканга, аны даңктаганга, аны дүйнө жүзүндөгү ошо чыгармачылык инсандарга, окурмандарга танытканга дагы өбөлгө болуп аткан турбайсызбы? Сиздерге ийгилик каалайбыз, мындан дагы көптөгөн ийгиликтерди жаратууңуздарга себепчи болот деп ишенем. Чындыгында эле азыркы учурда мындай англисче, орусча, деги эле чет тилде жазган акын жазуучулар кичине азыраак санында болуш керек. Сиздер болсо көптөгөн бул тилде ийгилик жаратып жатасыздар. Ийгилик сиздерге. Рахмат, чоң рахмат. Урматтуу биздин теле көрүүчүлөр, караңыздарчы, кандай сонун алдыбызда турган эмгектер. Бунун баардыгын биз карап туруп көзүбүз тойбой жаткан учуру. Анткени бул эмгектердин баардыгын бир гана Кыргызстандан эмес, жалаң гана чет мамлекеттен алып келген биздин сыйлуу меймандарыбыз болду. Алар эже сиңдилер, акын жазуучулар, жана ошондой эле котормочулар, үч тилде жазган Лейла, Наргиза, Карасартовалар бизде мейманда болушту. Сиздер дагы ийгилик жаратыңыздар, ийгиликтин үстүндө болуңуздар, жемиштер сиз тарапта болсун. Ийгиликке кадам таштаган Танкеств өз берүүсүн улантат. Эң сонун ушундай сонун эмгектердин баардыгын сиздер дагы кайсы жактан көрөм десеңиздер, анда дүйнөлүк ушул базарга айланган Амазонго кирип, ушул жактан эжекелерибиздин сонун эмгектерин көрүп, биздин Кыргызстан чыккан мыкты кыздардын дагы жазган эмгектерин таанышып алсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарды чакырып өтмөкчүбүз. Биз болсо берүүбүздү алдыга карай улантабыз, бизде дагы кызыктуу меймандар алдыда бар.